оны катуураак байлаш керек, чтоб чуркатканда чечип кетпеш үчүн. Кызыктым да чуркаганычы, жекем жакшы чуркайт экенсиң деп мотивация берди да. Анан кийин өзүм дагы көрдүмдөй каты чуркаганымы чай ошого чуркап кызыгып калдым да. Ошондой болду эле, тренер болоюн дедим, анан кийин кайта болгон келбей калды да. Мындай медресеге тапшырайын дегим келип кетти. Если убактым бош болсо, тренер дагы болом. Өкөнө эмне кылырын билсем иштеп. Спортко өзүмдүн кызыгуум менен келгем. Биринчи келгенимде өзүм чуркай албайт болчумун. Анан ушунчалык кыздардын чуркаганын көрүп, мага мотивация болгон. Мен аларга окшоп чуркагым келген. Ушунчалык стройная, сонун, мындай бардык нерсеге үлгүргөн кыздарды көрүп, мен дагы кудум ошолорго окшогум келген да. Жылдан бери чуркоо менен машык кылышат. Беш махал намаз окушат, тамана кыжапта эме кылышат. Ичкерлерде барса, республиканский соревнованияда постоянно разрешение ала келебиз, кыжапта чуркашат. Ам машык кылышып атат, чемпионка республика болушуп атат, призер республика азыр күчөлөгөн кыздар амасы. Успешный девочки. Бизге кийимибиз бош болуш керек. Главное биздин фигурабыз билинбеш керек. Анан эркектерди биз өзүбүзгө тартпашыбыз керек да, чтобы биздин кийингенибиз эркек кишилерди тартпашы керек. Жабык болуш керек. Өзүнө тарта турган свитерди кийбешибиз керек. Мисалы үчүн динде түшүнүгү жок адамдар бизге айтат: эмнеге ороно алдыңар, ысык ко, кантип чыдап жүрөсүңөр деген сөздөр келет. Бирок спорт бул мындай сүннөт да.